الله أكبر، الله أكبر. Өлкөдөгү бардык мечиттерде шам баяндары өткөрүлөт. Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгы өлкө аймагындагы мечиттерде жарандардын диний түшүнүгүн кеңейтүү, ыйманын бекемдөө жана адеп ахлактык баалуулуктарды чыңдоо максатында күнүгө шам баяндарын уюштурмакчы. Шам баяндарынын өтүлүшү коомдун руханий өнүгүүсүнө салым кошуп, эл арасында ынтымакты, биримдикти жана руханий жактан сергектикти чыңдоону көздөйт. Шам баяндарынын негизги максаты ислам дининин негизги ибадаттарын, анын ичинде намаз, орозо, зекет жана ажылык сыяктуу парыздарды тереңден үйрөтүү, жаштарга туура багыт берүү жана коомдогу терс көрүнүштөрдүн алдын алуу. Ошондой эле баяндарда ата энени урматтоо, мекенди сүйүү, үй бүлөлүк баалуулуктарды сактоо жана адеп ахлактык маселелер боюнча кеңири түшүндүрмөлөр берилет. Шам баяндары өлкөнүн баардык мечиттеринде аптанын ар бир күнү жергиликтүү имамдар тарабынан өткөрүлүп, жарандарга пайдалуу кеңештер берилет. Бул саамалык коомчулуктун руханий өнүгүүсүнө, адамдардын бири бирине болгон урмат сыйын күчөтүүгө жана адеп ахлактык баалуулуктарды жайылтууга багытталган. Ыйман жүрөктө, адеп жүрүм турумда, биримдик коомдо болсо, мамлекетибизде өнүгүү болот.